Көбүбүз ушундай болуп калдык да. Эми бул деле жакшы. Bir жылда 2 жолу айт намазга келгенибиз бул да жакшы. Жумасына bir жолу жума намазга келгенибиз бул да жакшы. Чим келбей койгондон карагандачы. А бирок Жумабек Айтбектен башка болуп калбайлы. Төлкө эле Жумабек, төлкө эле Айтбек болуп калбайлы. 5 убак намазыбызды күнүнө парз болгон 5 убак намазыбызды эстен чыгарбайлы туугандар. Ушул нерсеге көбүбүз кабилетте калтабыз. Рамазан айында намазды окуйбуз, Рамазан айында таравихтерге барабыз, Рамазан айында катмаларга барабыз дагы, Рамазандан чыкканда кайра эстен чыгып калып атабыз да. Андай кылбайлы. Бул 5 убакыт намаз сиз менен бизге Кудай Таала тараптан милдет кылынган нерсе. Бул окуяны көп айттык. Bir күнү шайтан алейхилана bir адам сафарга чыгат. Сапарда баратса, ага шайтан алейхилана адам сүрөтүндө жанагы адамга сапарында жолдош болот. Сапарында шерик болот. Анан жанагы экөө эрте менен жолго чыгып, кечке чейин жол жүрөт дагы bir жерге барып туруп, ошол жерден жанагы адам уктайын деп атса, жанагы адам сүрөтүндөгү шайтан жанагы адамдан качып жөнөйт. Анан жанагы адам айтат: "Эй жолдошум, сапар жолдошум, сен эмне менен качып атасың?" Ал айтат: "Мени тааныдыңбы?" "Жок, мен иблисмин, мен шайтанмын" дейт. "А хоп, шайтан болсоң, эртеден кечке мен менен жолдош болдуң. Неге менен качып атасың?" дейт. Анда шайтан алейхилан айтат: "Мен" дейт, "периштелердин устазы болгонмун" дейт. Билесиздер, шайтан алейхилана периштелердин устазы болгон, илимдүү болгон. Аллахка сажда кылбаган жери калбаган. Шундай ибадатчыл болгон шайтан. Куулган шайтан ошондой болгон. Bir жолу дейт, Кудай Таала мага буйруду: "Усчуду ли Адам". Адам алейхиссаламга сажда кылгыла деди. Фасажадал малаикату куллухум илля шайтан дейт, а? Бүт периштелердин бардыгы Адам алейхиссаламга сажда кылат дагы, бирок шайтан баш тартат. Мени оттон жараттың, оттон жаралып туруп, топурактан жаралган адамга сажда кыламбы деп, Кудайдын bir буйругун аткарбай коет. Эми шайтан алейхилана жанагы жерде айтып атат: "Мен" дейт, "ушундай илимдүү болсом дагы, ушундай ибадатчыл болсом дагы, Кудайдын bir буйругун аткарбай койдум эле, мен Кудайдын даргөйүнөн айдалдым. Кудайдын bir буйругун аткарбай койдум эле, мага тозок важип болду" дейт. Эми сени карасам, эртеден бери сени менен кошо келип атам, эрте менен туруп багымдакты окуган жоксуң. Пешин болду, пешимди окуган жоксуң. Асыр болду, асырды окуган жоксуң. Шам болду, шамды окуган жоксуң. Куфтан болду, куфтанды да окубадым. Эми мен bir буйрукту деп Аллахтын каргышында калдым. Sen bir күндө 5 буйрукту аткарбай коюп атат экенсиң. 5 буйрукту аткарбай коюп атат экенсиң. Аллахтын каргышы сага азыр ушул жерде түндөсү келсе, мен дагы сага шерик болуп калбайын деп качкан экен шайтан. Бейнамаздын зыяны ушунчалык экен да. Келиңиздер, бейнамаз болбойлу. Бейнамаздын зыяны ушунчалык. Илгеркилер айтчу эле, бейнамаз айылга келсе, тамагыны бер, суусуну бер, түндөсү жаткызбай айдап чыгарып бер дейт эле. Не үчүн? Бейнамаздын зыяны айланасына дагы көп тийип калат экен. Бейнамаздардан болбойлу. Намазсыздардан болбойлу. Намазды калтыргандардан болбойлу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Ман тарака сала амидан мутааммидан бакия финнар 80 хутба". Кайсы bir insan атайлап bir намазды калтырса, багымдатка атайлап турбаса, пешимди атайлап окубаса, асырды атайлап окубаса, шамды атайлап окубаса, куфтанды атайлап айтор, bir эле намазды, 5 убак намазды деп айтат. Kimde kim bir namazdı atayın taştap okubay koysa, anda al insan 80 yıl tozakta kuyuyor taşının sebebinden deydi. Esivizge keleyle. Esiviz var da etegizdi cihalı. Bu namaz siz menen bizge mildet bolgon nerse. Kuday taraftan siz menen bizge farz bolgon nerse. Namazsızlardan bol boylu. Beynamazlardan bol boylu. Tölkele Cumabek menen, Aytbek menen çektelip kalbaylı. Bunu kılganınız jakşı. Peşeneniz ayt günü olsa da sajdaga tiygeni jakşı. Peşeneniz cuma gün bolsa da sajdaga tiygeni jakşı. Бирок аны менен чектелип калбайлы. Bir күндөгү 5 убак намаз эстен чыгарбайлы. Ал сиз менен бизге милдет болгон парз. Кудайдын парзы.
Kээ бирлер айтат го баягы, мен көп айтам бул нерсеничи. Үйдү тазалаш керек. Үйдү бейнамаздардан тазалаңыздар аксакалдар биринчи. Үйдү молдан апарып Куран окутуп башка кылып тазалаштан эң биринчи милдет үйдө бейнамаз бейгусул болбосун. Көп айтып атабыз бул маселени. Үйдө келинибиз, үйдө балабыз гусул кылышты билбейт, таарат алышты билбейт. Көп никелерде байкайбыз да. Күйөө баланы олтургузуп алып, келин баланы олтургузуп алып, гусулда канча фарз бар, тааратта канча бар, эчтемкени билбейт. Келиндин тырнагы 2 см, 3 см болуп турат. Колго лакты койгон. Эми баягыны бетин жуса тааныбай кала турган деңгээлде косметиканы чапташкан. Бул үй бүлөгө даярдоо дегени аны косметика менен башка менен эмес. Үй бүлөгө даярдоо эң биринчи таарат гусулун эске алайлы. Тааратты кандай алат? Гусулду кандай алат? Гусулдун тартиби кандай? Ошол үй бүлөбүздө бейнамаздар, бейгусулдар болбосун. Ошондо үй бүлөбүздө береке болот. Ошондо үй бүлөбүздө тынчтык болот. Кече күнү талак маселеси боюнча алдыбызга бирөө келди. Жанагылардан сурап отуруп, эмне болду талак айтып бердиңер? Кичине уруш чыгып кетти. Эмне уруш чыгып кетти десем, 2 жылдан бери балалуу болбой атабыз дейт. Намаз окуйсуңар десем, жок, намазыбыз жок дейт. Намазың жок болсо сага кайдан береке болсун? Намазың жок болсо кандай Кудай Таала сенин дуаң кабыл кылсын? Биринчи намазды башта дедим. Айтсам, мен корком намаз окуштан дейт. Эмнеге коркосуң? 5-6 күн окуп атып, bir күн таштап коюштан корком дейт. Туугандар, бул ой, бул түшүнүк жакшы түшүнүк эмес. İnsanга мындай деп түшүнөлү бул намазды. İnsanга Кудай Таалага төлөй турган күнүнө 5 сомдон карызыбыз бар. Мисалы сиз 1 ай бою 5 убакыт намазды катырып окудуңуз. 1 ай. 1 жылда 1 ай намазды окудуңуз. Тактап айтканда ар күнү ошол 1 ай бою 5 сомдон карызыңыз бар эле, ошол карызыңызды төлөп бардыңыз. Анан кандайдыр бир себептер менен дагы 1 ай окубай калдыңыз. Мен окубай калган болсоңуз анын күнөөсүн аласыз. Бирок мына жакта 1 ай окуганын соонун алып атасыз го. Биякта карыздан кутулуп атасыз го. Окубай калыштан корком деп туруп, совсем окубай калыш бул жакшы нерсе эмес. Вообще таштап бериш бул жакшы нерсе эмес. Кудуретибиз жетишинче, канча кудуретибиз жетет, колдон келишинче намазды окуйду. Калтырбайлы бул намазды.